ийгилик жолу, өзүңдү жең. Ушул темалар сизге кызыктуу болсо, Ош шаарында өтө турган тренингке келиңиз. Тренинг акысыз. Сиз ушул тренингден кыргыз тилинде жөнөкөй, жеткиликтүү бүгүн угуп, эртең жасай ала турган эң сонун жол жобосун үйрөнө аласыздар. Сиз ийгиликтүү болушуңуз керек, себеби сиздин балдарыңыз, жакындарыңыз сиздин ийгилигиңизди күтүшөт. Сиз акчалуу болушуңуз керек. Сиз кирешелүү болушуңуз керек. Сиз атыңызга иштеген адам болушуңуз керек. Сиз оратор болушуңуз керек. Себеби сиз жакындарыңызга жардам бере аласыз. Ушуларды үйрөнүү менен сиз ааламга жардам бере аласыз. Өзүңүзгө жардам бере аласыз. 28 октябрь күнү саат 17:00 кечикпей келиңиздер. Сиздер үчүн эң сонун тема ийгилик жолу. Өзүңдү жең аттуу тренингке чакырабыз.